Эгер де Анталияга келсеңиз, мында Марк Анталия деген янында, торговый центр янында, мына ушунда ол. Ушул Марк Анталия. Мунун алдында мәсет тур ана. Исимин азгына бояк каратма өтөбүз. Темир жол бойлоп. Трамвай келебит уна. Ана ушул боякка тегип, мына ушунда бир арзан кафе бар. Мерджимек шурпагы 60 лира турат. Бул бик арзан. Урам 466 һәм 465 деген номерлы урам. Ошонда улар пересекается. Бик миңа окшон энди.